Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Мен көп жолу эле айттым жана башка билесиздер. Мен бул жерде бир нерсени кошуп айтып кетишим керек. Мен Өмүрбек Токтогуловичке, Бабановго жана анын жанындагы саткын саясатчыларга жооп бердим. Кечээки Сооронбай Шариповичти колдогонум менен мен алардын мени сатып кеткен, мени калтырып кеткен, мени тебелеп кеткен, менин кылган эмгегимди жерге тебелеп ташташкан Бабановдун жана анын жанындагы саткынчыларга түздөн түз жообумду бердим деп эсептейм. Урматтуу элим, урматтуу өзбек калкым, чөгөлөп туруп жашаганча тике туруп өлгөн жакшы. Тике туруп өлгөн жакшы. 28 сентябрь күнү Ош шаарынын Онадыр участкасындагы жалаң өзбек улутундагы биздин граждандарыбызды топтоп алып туруп, ошол жерге барып туура эмес сөздөрдү айткандыгы бул адамдын өтө чоң катасы болду да, катачылыгы болду. Өмүрбек ошо Кадыржан Батыровдун видеосун көрүп, ошонун сөзүн жаттап алып барып айтканбы деп дагы өзүмчө бир мындай күмөн саноо болуп түйшөлүп атам да. Себеби дегенде ал айтып атат, урматтуу өзбек калкым дейт. Андай болбош керек. Урматтуу өзбек калкым деп Өзбекстанда айтыш керек. Кыргызстанда урматтуу кыргыз калкым деп айтыш керек. Андай болсо курттар, мына биздин Сузак районунун Винсовхоздо биздин курт туугандарыбыз жашайт. Ошол жерге барып урматтуу курт туугандарым же болбосо курт калкым деп айтсын. Бул туура эмес болот. Бул туура эмес болот. Ал эми Бабановдун шайлоодон кийин 25 суроодон коркуп, мамлекеттен чыгып кеткени менен кошо мындан кийин саясатка кайтып келбейт экендигин эске алсак. Мен муну айтпайын дедим эле. Мен сага 25 суроом бар. Суроом бар. Аны кийин берем мен сага. Коррупция ким экенин Кыргызстанда мен жакшы билем. Мен 95те эле саясаттамын. Сен 2005 саясатка келдиң. Сенин балапан кезиңен бери билем. Коррупция менен мен таза мына мен күрөшөм. И сенен баштайын биринчи. Имей в виду шуну. Өзүңөн баштайын. Сот менен чечкен миллиарддарды ошонун баарын кайтартырам кийин. Мына мени баштадыңбы? Мен да кайтам мынакей. Мен саясаттан, анын ичинде партиялык ишмердиктен кетип жаткандыгымды жарыялайм. Мындай чечим мен үчүн жеңил болгон жок, бирок азыркы кырдаалда жападан жалгыз туура чечим болду деп эсептейм. Ошондой эле Жогорку Кеңештеги депутаттык мандатымды дагы тапшырам. Партиябыздын тизмесиндеги кийинки талапкер депутат болот. Бул адилеттүүлүктү, акыйкаттыкты орнотууга жол ачат. Бабановдун бул билдирүүсүнөн кийин айрымдар аны бизнесин коргоо аракети катары сыпатташууда. Мурдагы вице премьер министр Камила Талиева жок дегенде шайлоочуларынын ишеничин актаган жок. Саясатка элге кызмат кылам деп келген болсо, жеке кызыкчылыгын көздөп, алыска кетип алып, баарынан баш тартмак эмес дейт. Бизнес долбоор болгон экен да бул кишиники. Биринчи долбоору жана 2010, мен 2010-жылдан бери жагын эле айтайын. 2010-жылы партия түзө койгон, бат шашылыш түрдө түзө коюп, ушундай ийгиликке жетишип, бул бизнес сыяктуу эле бир биринчи проектиси болчу да. Анан экинчи проектиси бул дагы бизнес долбоор. Бул президенттикке аттанууну дагы бизнес долбоор катары кабылдагандыгын көрсөтүп атпайбы. Эгерде ушундай лидер болуп, мекенчил болуп, Кыргызстанда бир реформатор катары, Кыргызстан үчүн элим, жерим үчүн жаным садага деген лидер болсо, ал саясатка келген лидерлер сөзсүз түрдө астына эки нерсени коет да: жаманды, жакшыны. Жакшысын көргөндө жүрөт элдин астында, жаманын көргөндө коюнчосунан зыйт койгондугу болуп атпайбы мунун. Бул саясатчылардын шайлоого жакын кайра кыймылдап калганы жана Ташиев менен Бабановдун буга чейинки биригүүлөрүн эсептеп көрсөк, бир да саясатчы менен биригип жарытпай туруктуулугу жок экендигин байкасак болот. Кантсе да ушундай адамдар эл башкарам, элдин жашоосун ойлойм деп бир да сөзүнө турбай ойногондору кыргызга жакшылык алып келбечүдөй көрүнөт. Биз эки жолку төңкөрүш болдубу, революция болдубу, бийлик алмашканда жыйынтык чыкпагандын негизи катары башкаруу системасы нукура кыргыздын салтына, духуна, наркына туура келген система түзүлдүбү же түзүлгөн жокпу, ушул маселени элдин алдында коюшубуз керек. Себеп дегенде, Дастан Сарыгулов агабыз жакшы айтып келди, кандай гана башкаруу системасын көрбөдүк, бирок анын жыйынтыгы эмне менен бүтүп атат? Мен ойлойм, бүгүнкү күндө биз кыргыз мекенчилдери болобузбу, кыргыз мамлекеттүүлүгүн бийик коймой сайын, келечек Кыргызстандыкы бүдөмөк. Бүгүн айтып атабыз, соттор боюнча 500гө жакын сот бар экен. Атамбаевдин учурунда 98%, 500гө жакын сот толук кандуу алмашылды. Жээнбеков президент болуп келгенден бери 14 гана сотко указ чыгарды да. Бүгүн талап кылып атабыз, соттор туура эмес чечим чыгарып атат. Ал бул кимдин соттору? Качественный состав, могул жерде ошол системада иштеген жигиттер отурат. Соттор, ошол жаңы шайланган соттор өткөн бийликте санкцияга алып келсе, бүгүн буга же баш коргоо чарасын алып келсе, бир саат совещательный комнатка кирип, өкүм алып чыккан соттор болгон, билесиздер аны. Ошон үчүн сотторду бир күндө алмаштырыш бүгүнкү күндө мыйзам жол бербейт. Экинчиден, мен айтарым, мамлекеттүүлүк. Мына Кыргыз газ боюнча айтып коеюн. Атамбаев спекуляция кылып айтып жүрөт. Мен буга чейин да айткам, бүгүн дагы айтам: мамлекеттүүлүктүн өзөгүн түзгөн анын эли, ошол мамлекеттин жери. Мамлекеттүүлүктө почта, связь, жол, инфраструктура. Газды берип атканда мен айтканмын: 51% мамлекетте калыш керек же болбосо 99%-ды берген күндө дагы бир алтын акция калыш керек, мамлекет көз карандысыз болуш үчүн. Бүгүн дагы каршымын. Мамлекеттик байлык, мүлк ар дайым контроль мамлекет тарабында болуш керек. Экинчи, парламент, бийлик жана башка деп бүгүн айтып атабыз. Атамбаевдин учурунда бийликти жеке менчик кылганды ушул жерде отургандардын мына көпчүлүгү, саясатчылар башынан өткөрдү. Ата Журт партиясынан 16 депутатты иш козгоп, камаганын камап, куугунтуктаганда мен айтканмын: «Эй, саясатчылар, башка партиядагылар, бүгүн муну токтотпосоңор, сөз Эшматов, Ташматов жана башка да эмес, сөз бүгүн ошого жол берсеңер, эртең биздин башыбызга тийбейт деп кепилдик эч ким бере албайт», — деп. Мына ошол келди, ошонун. Кесепетинен канча адамдар түрмөдө отурат, күнөөсүз отурат сүйлөгөн сөзү үчүн. Мен келип чогулуш өткөзөм деп келгени үчүн, эл ошону колдогону үчүн канчасы түрмөдө отурат. Мына чекеден чыгып атат. Кудай буюрса, чындык келет, чындык ийилет, бирок сынбайт, анын баардыгы чыгат. Бүгүн мына айтып аткан мен ошол партиялаштарым, ошол саясатчылар келечекте чыгат, бүгүнбү, эртеңби чыгат, убактысы келет. Себеп дегенде, чындык ийилет, бирок сынбайт. Бирок ошол чындыкты айтып атканда, бүгүнкү кечээ шайланып келген бийликке сын пикир айткандан көрө, ошого жардам берели. Ошол чындыкты орнотуш үчүн, ошол чындыкка жетиш үчүн. Мына Талгарбеков агабыз эмне, бирөөгө взятка берип чыктыңызбы? Мыйзам негизинде, мыйзам бүгүн иштеп атканга ошол талапты койгон негизинде боштондукка чыктыңыз. Асанов Бектур, Кубанычбек досум, кудай буюрса, ошол Садыр Жапаров жана башкалардын баардыгы чыгат. Биз мыйзамдуу жолду талап кылышыбыз керек, мыйзамдуу жолду айтышыбыз керек. Сын пикир айтып, башка айтканда, ал жетишкенге жетпейт. Ошон үчүн, урматтуу курултайчылар, урматтуу агалар, урматтуу аксакалдар, эгерде биз ушудан бир тыянак чыгат десек, биз мамлекеттин өзөгүн түзгөн маселелерди алып чыгып, ошону аткарууга, ошону ишке ашырууга бүгүнкү бийлик менен чогуу. Себеп дегенде, бийлик колун сунуп атат, бийлик чындыкка жол баштап атат, бийлик чындыкты иш менен көрсөтө баштады. Ошого биз жардамды берип, келечекте ушундай кайталанбаш үчүн аракетибизди кылсак, жыйынтык чыгат деп ойлойм.